Бюджеттин акыбалы оңолуп атат, социалдык тармакта болсо жакшынакай бир реформалар жүрүп атат. Ошон үчүн мына ушул багытка келгенде, чын жүрөгүбүздөн биз ушу биздин жетекчибизге, ветерандар, ыраазычылыгыбызды билдирип атабыз. Садыр Нуркожоевич, Кыдыршаевичтер келип, бийлик алмашканы, бир аз мамлекетте үмүт пайда болду. Ошон үчүн менде да үмүт пайда болду. Ошон үчүн коррупциялык күрөшкө келгенде, менимче, азыр башкага караганда бүгүн ушул мамлекетти мите кырттай соруп аткан ушул коррупциялык көрүнүш. Менин байкашымча, мен эме курултайга да делегат болуп калдым органдардын, ветерандар арасында. Мен эми бат баттан көлгө да, тияк бияка чыгып атам. Төмөнкү аткаруу бийлиги саботаждык кылууда, менимче. Ошонун ичинде тергөө органдары, ошондой айыл өкмөттүн курамындагы иштер эмнегедир жакшы алдыга жылбай атат. Президент өзү баштап, мына айыл апаны кыдырып жүрөт. Материалдык техникалык базасы коомдук коопсуздук органдарынын тармактарында, мына бүгүнкү күнү ушул жетекчилердин жакшы көңүл бөлгөнүнүн натыйжасында республиканын аймагында 70ке жакын объект курулуп атат. Анын ичинде райондук бөлүмдөр, областтык бөлүмдөрдүн башкармалыктары курулуп атат. Ошондой эле мына бареки Бишкекте дагы борбордук аппараттын мекемелери курулуп атат.